Чүй облусунун аймагындагы өрт куткаруу бөлүктөрүнүн 9 командасы Токмок шаарындагы өзгөчө кырдаалдар бөлүмүндө күч сынашты. Мелдеш 4 кабаттуу машыгуу мунарасына илмеш аты менен чыгуу, 100 метрлик аралыкта ар кандай төс колдуктарды багынтуу жана күжүрмөн жайылтуу тапшырмалары менен коштолду. Бүгүн эми бул атайын пландын негизинде жана министрликтин атайын буйругунун негизинде рептилдердин спорту боюнча чөйрөсүндө атайын иш-чара болуп өттү. Өзүңүздөр билгендей бул рептилдердин спорту боюнча атайын иттер бар. Бул кос колдуктарды ат өтүү боюнча анан бүжүрмөн жайылтуу Son negizinde işçiler bugün bitti. Жыйынтыгында Ысык-Ата райондук Козгочо Кырдаалдар бөлүмү 3-чү орунду, Токмок шаардык Козгочо Кырдаалдар бөлүмү 2-чү орунду багынтты. Ал эми 1-чү орунду Чүй райондук Козгочо Кырдаалдар бөлүмүнө кайрылды. Бир жарым айдан бери аты айрандык. Арасында Катыкан Мамбетов мурун спорт чебери болуп ушул спортто чуркап жүргөн. Ошо жаш балдарды алып чыгып, кийинки муун балдарын тарбиялап, ушул өрт колдонма спортундагы улантуу иштерди жүргүзүп жатат. Белгилей кетсек, 1-чү орунду багынткан команда республикалык деңгээлдеги мелдешке жолдомо алды жана грамота, баалуу сыйлыктар менен сыйланышты. Айкен Муратбекова, Жанара Исенова, УТРК, Чүй.